Жатканда алдыңан өтүп кеткенде өзү алдыңан деп айткан туура эле, бирок жазылганда алдыңдан деп жазылат. Дан мүчөсү менен, э? Мисалы үчүн мен апамы, атамы дебейс, атамды, апамды деп жазылынат. Айтканда боло берет, бирок туура ушундай жазылыш керек. Намаз окуп жатканда алдыңан өтүп кеткенде окуган намазыбыз кандай болуп калат? Мисалы жума намазда көп катталат ушул маселе. Жазсам да колумду түртүп, тоссом да колумду түртүп өтүп кеткен учурларда болду дейт. Бул деле мушмак белең аны менен. Өткөн адам күнөөкөр, эгер де сен туура эле окуп аткан болсоң, атайын бир эл тосо турган жерге окубай туруп, жакшы эле ордуңу таап окуп аткан болсоң, сага зыяны тийбейт. Ошол өткөн адам күнөөкөр болот. Эгер де намазды капшонка кийип окуп калсаң, кулак кагыш үчүн бир аз ыңгайсыз болот экен. Ошол учурда кандай кылсак болот? Колду кулактын тушуна чейин көтөрсөм болобу? Тиги шарт эмес, мына ушундай кылып туруп, капшон сыртынан эле кулак тушуна келип кетире берет. Анткени кулакка тигиз деген сөз кол ушакка чейин көтөрүлгөндү камсыз кылыш үчүн деген эле маани. Ошон үчүн капшон сыртынан ушундай кылып туруп, Аллаху акбар деп кетсең боло берет. Жылаңбач окугандан капшон кийип окуган жакшыраак. Анткени бияк бияка көңүл бөлүнбөйт дагы, намазында худу укушу көбүрөөк болот. Аллахумма ахйини ма канатил хаяту хайран ли ва таваффани иза канатил вафату хайран ли. Ушул дубаны кылып жүрсө күнөө болбойбу? Биз айттык, айла жоктун дубасы дедик муну. О Кудай Таалам, өлүм мага жакшы болсо өлүм насип кыл, тирүүлүк жакшы болсо тирүүлүк насип кыл деген дуба, бул айла кеткендеги дуба. Болбосо мантип дуба кылба дедик. Ушундай өлүгүң келип болбой, ушинтип алсаң өлүп алба. Ушундай дуба кыл, анан Кудай Таалам эгерде ошо өлүм жакшы болсо өзү эле жаныңа алып коет деген маани. Бул дубаны кылба колуңан келишинче, анан такыр болбой калса ошентип. Гыйбат кылсаң акыретте, канча амал кылсаң да соовун сен ушактаган адамга берет. Ал күнөө кечирилбейт экен. Туурабы? Мурун кылып алсам дини түшүнө электен не болот дейт. Кечириш, кечирим сураш керек. Өтүп калса аларга Кудайдан кечирим сурап дуа кылыш керек. Тирүү адамдардан барып сураш керек. Мен өзүм канча адамдан барып кечирим сураган учурларым болду. Менден көп адам келип сураган болду. Дээрлик эки күндө бирден эле бирөө келип кечирип коюп гыйбат кылдым элем. Селдеңизди айттым элем, үнүңүздү айттым, сакалыңызды айттым, мурдуңузду айттым элем, маселеңизди айттым элем дегендери бар. Азыр WhatsAppта баарыңарда жүрөт болуш керек. Бирөө сураптыр дейт менден. Мен үнүмү туурап атат да, мен өзүм уктум. Аялынын жанагы көчүгүн өпсө болобу десе, болот дептир, жууп алып өбө берсин дептир. Мени туурап ошону чыгарып беришиптир. Мен уктум, менин үнүм окшошпойт, бирок окшош турган аракет кылыптыр. Ошолорго ошол боло берет негизи. Айткандарга. Бирок мен айткан сөз эмес ал. Ал кыяматта жооп берет. Бирок мен моюнуна асылбайм, анткени ошол кылган ишинин өзү күнөө сете турган өзүнө. Берди мени шылдыңдап атышат. Мени шылдыңданга мен капа деле болбойм. Мындан капыр дагы болуп кетпейт. Бирок андан мурдагы башка бирөөлөр туураганда аятты кайта окуп, шариятты кайта айтканда ыймандан чыгып кетишкен. Алар тоба кылды окшойт. Атамбаевди туурап анан мени туурап эки адамды отургузуп алып алдага жүрөт интернетте. Ошондо Куранды кайта окуп, маселени кайта айткан, анда динди бузган, анда ыймандан чыгат. А мындай ыймандан чыкпайт, бирок эгерде динди шылдыңдоо, маселени шылдыңдоо ниети болсо, анда ыймандан чыгат. Албетте аны мындай урматтап чыгарбаса керек антип. Шылдыңдап гана чыгарат да, Кудайым сактасын. Ар ким өзүнүн кылыгына кете берет. Биз кетип атабыз бардыгыбыз жолду көздөп эле. Бири бара турган жери тозок, биринеки бара турган жери бейиш. Мага көп айтты, эмне кылыш керек дейт, эчтеке кылбайбыз. Эмне кылыш керек, эмне кылат дейт, эчтеке кылбайбыз. Таанып алсак, билбесек, үнүн таанып алсакчы биз, үнүн таанысаң эмне кылат элек биз барып эми? Биз Кудайга ишенген адамдарбыз. Биз анткени ирхаму ман фил арди ирхамукум ман фис сама, пенделерди кечиргенди үрөңгүлө кечириле, Кудайым силерди кечирет деген пайгамбарыбыздын осуяты бар. Ажатканага киргенде Куран аяттары оюма эле келе берет. Курандын кыска сүрөлөрүн көп кайталап жаттап жүрөм, ошондон болгон жокпу дейт. Оюңа келгенден эчтеке болбойт. Ойлогондон эчтеке болбойт, анткени
İlgeri kötükün alımlardın kebiri daratkanağa girgende neveresine kitap dün çıkarı büyük oku dep buyruk verip daratkanağa girip geçti. O şovcudan mesele okup düşünüp durayın dep. Şunun için oyuğu güneştik. Bırak oğuzdan çıkıp gitmesin. Başka mas tartkandın tuğrasını kör gözüp koyuyorsunuz bu. İki üç türlü mas tartkandı gördüm deydi. Topun alasın birinci. Eki oldu sulap durup buna çekesi var o bunday. Bunday gidesin. Ondan bunday gelip durup bunu eki ömenden kulak çukulap. Ana bunu ömenden kulakın arkasını boynuna tartıp koyuyorsun. Bu lemen tatal türü. En onay şunu da sulap duru öyle. Bunday kılıp durup bunday kılsan aldele cerayı verir. Anı İbnül Humam Hidayanın şarkı Fatkul Kadir dap gelet. O şol dağı cerayı verir. Yani bunday kılıp bunday kılıp moda kılıp atkanımız Peygamber'in hadisinde birinci aldı çatı arkacağına tarttı. Kayır hep geldi geni o şunday da. Bir o şunda üç ömüne bunday kıldı. Ek ömüne bunday kıldı degen yeri yok. Bolgun alındır öyle o. Bunday kılsa bunday bunday kılsa bunday. O şunun için cakşiseli şunday kılıp öyle bunday kılasın da şunday kılıp öyle bitirip koysan o şömene bardağı beş bol öğret. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zikir çalganda kaysıl tertip menin esep degen. Sövmeyden baştağın bu, ceçipalaktan baştağın bu. Kör gözüp koyunuz çıkan esip deyip. Ben bilmeyim şunu kanti baştağının. Ben oncaktan baştağın sünnet koşuyormuş, oncaktan baştağın öyle misal üçüne. Bir yaktan baştağın seker, oncak bir yaktan da durganda. Elhamdülillah deyip misal üçüne baştağın seker de öyleyim. Yani kendi peygamberimiz daima cakıştığın bardığın oncaktan baştağıydı. Kanti bayıp geçtiğin yolun görü gözgün çetölkölük adamların kitaplarını okusa bol ovu. Payız koşlat degen temaların koldan boy başka yoldan okup üyrensi bol ovu. Bolot. Ova. Ben aytıp dağı vergem sizlerge gebri kitaplarda. Kanti bayıysa olup, kanti akçan ekonomi doş gerek, kanti bünüm doş gerek seyaktu, akçaga mamule kılın yoldan üyrensi bolot. He? Oşo janağı prosent koşsa bolbayt koşup göğüsün bolot degende başkasının bardığın üyrönüp akçan ünümdü göğün akça menen mamile kılgan üyrönsü söstürdü bolot. Anan eski tutuğunu küçötkön bat okugan üyrötkön kitepler var okup paydalansa bolovu. Köp köp okugum giret köptü bilgim kelet deyip o al dağı olot. Ben şunu kitepler göğün okuyum. Ara Mekke'ye varken de Arapça kitapta rap gelim. Bardık öyle Kur'an diye verince Kur'an emez. Çünkü öyle bir kotorluğa neyim isterden, Anglisliden kotorluğa ben başka çet dil bilmeyim. Arapça okuyum, o şundan rap gelim. Neyim isterden, Fransızcadan, Gedoğruşadan kotorluğa kitapları var, psikologların kitapları var. Okuyusun abi, o Arapça'ya kotorluğun da tigilerde bunday çünlük bardağı, o şunu bunday bir İslamdaştırat kayısı birden geldi. Ha? Anan öte paydalı. Ben ondan go okuyum. Hadisler bar bat bat okuğunun es tutumdu yolun çündürüp beresiz bir. Cazganımın katası olsa geçerim surayın deyit. Çok katan çok seninki. Bir kanat uğ alıp getken eske tutuğundu degen de tutuğundu deyip kalgansın. Kalganı bar tuğra. Kalganı tuğra. Ola. Hadisti bilmem İmam Bukhari'nin sözü var. Bir soruştu, kantip eski tutunu küçük tözdesi aitti. Mudavamatı nazar köp okuğan dedi. Köp okuş gerek. Anan takvalık. İmam Şafii'den, İmam Şafii surat ustazı vakiyeden. Menin ziyenim tömün döp kettiğinde, şakavtu ila vakiyin su akifsi fe arşadan ila terkil maasi. Ustazım vakiyge kantip ziyenimi küçük tözdesi degenimde, bana günü ölür taştağın dep osiyat verdi deydi. Takva oluş gerek. Kuday menin yolu kandı kağılasak, mınday dua kılsak bolov. Allah bana bergen bardığına şükür. Sağa bargım gelip jatat. Eç bir narazısılığım yok de günü olavu deydi. Ova günü olavu. Ha? Sen oşol barganga dayar buluşun gerek. Kuday tanam özü, peygamber özü uzun ömür bolgon jakşı, ölümünü tele kılva davatkan bolsa, sen barbalsan, sana jakşı emes püren bolup kalışın gerekte barbalsan. Oşan üçün jakşı püren hareket buluş gerek. Çıkırılbağan, konak şıkırılbağan jerge oturat bolup kalsan, su üstler oşan dayı olat. Bardığı şaşırıp jöne batat. Bırak alarga jakşı püren bolup et ayakta. Esselamu aleyküm, acike üylenöyün degem.
Бирок ата-энем элге уят болобуз деп алып качып үйлөнүшүмө каршы чыгып жатышат. Алардын сөзүн укпай алып качып үйлөнсөм, алар нааразы болушса, кийинки жашоомо таасир тийбейби дейт. Алып качкан арам, аны биз да айтабыз, уят болот. Ата-энем туура айтат. Айел өзү бир нерселерди ойлоп таап ажырашса, аны иддасы бүткүчө караш керекпи? Ооба. Аял ажырашуу болгондон кийин идда бүткөнгө чейин тамак аш, кийим кечек, жатакана менен камсыз кылуу милдетиң болот. Суукта бутту жуугандан кийин салфетка менен аарчыса болобу сухой? Ооба. Сөзсүз түрдө эме кургатыш керек деп кээ бирге сүлгү берсең албай койгондору бар да, анан эмне десең пленка каптап калат, андай мындай фальсафа айтышып. Жок, арчаганы зыяны тийбейт. Айрыкча ушу буттуку. Анткени ушу суу бойдон кийип алсаң, бутуң нымдалышып анан оорушу. Ошонун үчүн бутту кургактап, арчып, башка кылып, ал эмес тисинче кылгандан кийин дагы кагаз менен кургактап алган жакшыраак. Кагаз менен тазалайсың, андан суу менен жуйсун, кийин дагы кагаз менен кургактап алсаң, простатит болбойсуң. Ушундайбы докторум? Уктуңуз упай калыңыз да. Ушундай болуш керек деп ойлойм докторум. Олуя адамдардын муужизаларынан суу үстүндө намаз окуш, багымдатты харам мечтен окуп келиш көз ирмем ичинде. Алардын учуштарына ишенсек болобу же мунун баары жалган сөздөрбү? Кудайдын кудурети. Кудайдын кудурети. Кудайдын кудурети. Жалганга чыгара албайбыз. Аны ошол эле убакта көрбөсөк ушундай экенин айта албайбыз. Кудайым кааласа кылып коет. Адам Кудай таалам себеп кылып самолет жасап 4 саат Маккага барып калып атабыз. Самолет менен көрүп турам. Кудай таалам кудуреттүү зат. Күндү айлантып коет. Күн бир суткада баарын тегеренип чыгат. Ракета менен тез эле барып калып атат. Бир суткада канча жыл айланып коюп атат. Көрүп аткан нерсеге ишенбейсиң, анан кийин кандай? Ошо ишенгенден кийин демек андан башка да нерсеге ишенгенден Кудайым кадыр зат. Кадыр зат. Анан бирок бирөө келип алып Альхамдулла харамдан окуп келдик багымдат деп эле айта берсе, ага ишенгин келбесе, ишенбей эле кой, бирок аны жалганчы деп айтпа. Уктап калган багымдатта жөн эле. Бирөө айтат. Бирөө жөн айтат, сөз көп болуп кетти да, мен айттым да. Паланча көлдүн үстүндө намаз окуйм, суунун үстүндө дедим да. Деп сурасам айтат, көлдө окуганыңго билбейм, бирок экөөбүз бир жолу бир жерде конок болуп, уктап калыпбыз багымдатта дейт. Ошондой инсан ошон үчүн мындай ашып кетпеш керек. Мен пайгамбарыбыздын өмүр баян окуп жаткам. Абут окуп жатам десең учурчак. Окуп жаткам деген окуп токтотуп койгонуңу айтат да. Окуп жатам де. Абу Талиптин ыйман маселеси тууралуу айтып берсеңиз. Эмне үчүн пайгамбарыбыздын учурунда ыйман келтирген эмес дейт? Эмне үчүн келтирген эмести Абу Талип өзүнөн сураш керек, анан Кудайдан сураш керек. Биз келтирбеген эле билебиз, шу болду. Сулайман пайгамбар Палестинада жиндерге салдырган мечити бар экен го, ошол мечит барбы сиз көргөнсүз? Мен Палестинага барган эмесмин. Палестинага баруу мага насип кыла элек. 2 жыл мурда бир туугандарга 4000 доллар карыз бердим элем, карыз деп бердим эле. Эми ошону кайра доллар кылып кайтарып алсам кандай болот дейт. Ошол 2 жыл мурда 4000 долларга канча алтын келсе, азыр ошончо алтын канча доллар болсо, ошончо доллар аласың. Дамла, менин агам жакында Кудай буйруса ата болоюн деп жатат. Өзү Ошто жашагандыктан мага курма берип жиберди эле. Сабактан чайнап бере аласызбы дейт, дуа кылып коюңуз дейт. Кудай таалам берекелүү перзент берсин, ыймандуу төрөтүн жеңил кылсын, келиндин анан Кудай таалам элдин жерин диндин кызматында кылсын. Өткөндө сабак болбой калды, Билайынга смстерди жибербей калды, эмне себептен? Мындан кийин эскертип турасыздарбы? Биз алыстан келебиз сураганчы иншаалла. Эмнеге эскерте албай? Жок, биз сабакта айтканбыз ошон үчүн. Биз сабакта кийинки сабак болбойт деп айткан себептен смс келтирген жокпуз. Мындан кийин муслим биз аркылуу жиберип турабыз иншаалла. Анткени кээ бир адам сабакка келбей калса келип алат экен деген сөз да. А так биз дайым эскертип турабыз сабак болбой калганда.
Мен кыздар үчүн истихара намазын окудум элем, көп эле билинбей койду дейт. Эгер де бир кызга үйлөнө турган болуп истихара окусаң, түшүңө бир көйнөк бөйнөк кириш шарт эмес. Же помада кириш шарт эмес. Ошол окугандан кийин ошол кызга көңүлүң тартып эле үйлөнгүн келип калса, ошол иштин оң болгону. Анан көңүлүң тартпай кычалат болуп, мындай алыстагын келип, мынтип ичиңе кичине бир нерсе болсо, демек андан кач деген сөз. Ошондой. Тазаларга тазалар деген аят барго, сөзсүз ушундай болобу дейт. Жо шарт эмес. Аяттын мааниси башкада. Тафсирде кеңиретебиз. Кээде күнөөкөр адам деле таза аялга үйлөнүп калыш ыктымалы бар. Тап таза жигит күнөөкөр кызга үйлөнүп калышы бар, тоба кылган болсо тазаларга кошулуп кала берет. Бир көрүп эле өңү жакса, истихара окуса болобу же сүйлөшүп көрүп анан окуш керекпи? Жок, сүйлөштүн кереги жок. Өңүн көрсөң болду, истихара окуй бер. О сүйлөшүп аны менен мен сүйлөшөсүн. Жадайсың кийин сүйлөшө бер. Өлгөн адамды жакшы түштөрдү көрсөң эмне болот? Рахмат дейт. Жакшы түш көрсөң жакшы болот. Башарат болот, сүйүнчү болот. Зина кылып, спид оорусун жуктуруп алган адамды күнөөсүн Алла кечиреби? Кечирет, анткени Кудай Таалам ширктен башканын баарын кечирет. Кечирет иншаалла Кудай Таалам. Ахмадия мусулман жамаатынын бүткүл дүйнөлүк бүткүл дүйнөлүк жетекчиси убада кылынган мессия жана махди азирети мырза гулам Ахмад алейхиссаламдын 5-чи халифасы азирети мырза масрур Ахмад Аллах таалага жардамчы болсун 2015 жылдын 6 октябрында Голландиянын улуттук парламентиндеги чет өлкөлүк мамилелер боюнча комитетинин атайын чакырылган сессиясында өлкөнүн борбордук шаары Гаагада 100 ашуун чоң кызматтагы адамдар жана коноктордун алдында тарыхый кайрылуу жасады дейт. Суроо. Деги бул 5-чи халифамын деген адам ким болот? Айтып бериңиз, интернет алтын устаз, акыл үсүнүк кереги жок. Капырлар булар. Ахмади жамааты бардык капырлар. Мирза Гулам Ахмад Кадияни деген Индияда Кадиян деген кыштатан чыккан акмак капыр. Мусулманмын деп Куранды которушуп, кыргызча, өзбекче таратышкан орусча кылып бизге. Мен фатмам дагы бар. Жаназа буйрып айт үйлө. Бизде дагы бар ушулар. Бизде жамааты бар. Бир жерде мечит бар деген, бирок мен билбейм каерде экенин. Салам айтканга болбойт, сүйлөшкөнгө болбойт, кыз алганга бергенге болбойт. Бизди мазарга коюлбайт. Имам кысы уйганга дагы капыр, кадир деле капыр. Ахмадия Кадияния жамааты мусулман эмес. Ал эмес менин фатмам бар. Бир аял келип, менин күйөөм Ахмади болуп кетти дегенде фатва чыгарып бердим, муртат болгондугу үчүн талак түшкөн деп. Ошондой. Булар капыр. Анан 100 ашык адам дейт, дарат жоктор насында окуй берет, миллион болсо айырмасы жок бизге. Мына берди бит олиялар отурат. Ушул эдик ашык. Эмне кыласыңар бул капырларды? Ахыл сүннөт эмес, исламга кошулбайт булар. Пакистандын өзүндө диний азчылык делет. Ислам мамлекет Пакистан. Дүйнө жүзүндөгү сөзү эти барган аалымдардын бардыгы 100% буларды капыр деп айтат. Бир мусулман деген аалым жок буларды. Ошол Ахмадия бирнеке деген китептери бар, үйүңөрдө турат, кээ бириңерде. Өрттөш керек дандырга бийик жерге коюп. Анткени Куран деген жери бар да, Алланын аты башка бар. Бирок ката жерлери көп аябай. Акидасы бузук булардык. Амин. Бисмиллахир рахманир рахим. Эркебай уулу Адибек катуу ооруп жатыптыр. Кудай Таалам шифай ажил берсин. Ошондой эле бардык ооруп аткандарга шифа берсин. Кол көтөрүп тургандардын бардык тилектерин Кудайым кабыл кылсын. Жакшыларга шерик, жамандан алыс кылсын. Кудай Таалам депутаттарыбыз талашпай эптеп ынтымак болуп келип, элге кызмат кылганы Кудайым насип кылсын. Чек ара маселелер аман болсун. Кудайым хидаяттан ажыратпасын. Кудай Таалам мамлекетибизге тынччылык, аманчылык берсин. Кудай Таалам ооруп аткандарга шифа берсин, бойдокторду үйлөндүрсүн, ажырашкандарды жараштырсын, таанышкандарды табыштырсын, уй жокторго уй берсин, үй жокторго үй берсин, иш жокторго иш берсин Кудай Таалам. Кудай Таалам бардык тилегибизди кабыл кылсын. Кыяматка барганда пайгамбарыбызды шапаатын насип эткен болсун. Кудайым бардыгыбызга Кудай менен болгон жолугушуубузду жакшы көргөзгөн болсун. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана وقينا عذاب النار آمين برحمتك أرحم الراحمين